исключением. Все находители не могут находиться на территории. Что внутри, что снаружи участка для голосования. Жок, тарткан тартпаган эмес, сиз массалда экениңизди көрүнүп турбайбы? Айтыңыз? Комиссиянын мүчөсү да турабы? Жок, байке, комиссиянын мүчөсү. Жок, сиз неге масса алда ичип алып анан комиссиянын мүчөсү болосуз? Өзү айтты да мен комиссиянын мүчөсүмүн депчи, анан кийин Thank you.